Саламатсыздарбы. Бүгүн 7-чи каналдын эфиринде жумандын жыйынтыктарын чыгарган 7 күн деген программа. Ага биз конок катары Алайбек Обозовду чакырдык, профессор, энергетика боюнча адис, мүчө корреспонденти жана президиумдун мүчөсүсүз. Ошондой да. Рахмат сизге ишенбүү күнү убакыт таап келип бергениңиз үчүн. Мен жума ичинде болгон жаңылыктарды 4 топко бөлүп койдум. Бир ар бирөөндө 7-8ден жаңылык. Ошолор биринчи топ мен окуп берейин азыр. Биринчи топко кайсы жаңылыктарды киргизген жөнүндө. Президент Садыр Жапаров Астанага барып, Касым Жомарт Токаев мен Казак президенти менен эки өлкө ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин тереңдетүү тууралуу келишимге кол койду экөө. Эки президент төрагалыгы алдында Кыргызстан менен Казакстандын жогорку мамлекет аралык кеңешинин 6-чы жыйыны болуп өттү. Президент Садыр Жапаров Астанада Казакстандын биринчи даражадагы достук ордену менен сыйланды. Казак ырчысы Роза Рымбаева, композитор Алтынбек Коразбаевке кыргыз эл артисти деген наамдар берилди. Жана Мурат Ауэзов, ректор, жанагы негизги университеттин ректору Жансейит Түмөнбаев жана башкаларга орден медалдар берилди Кыргызстандын атынан. Президенттер Токаев менен Жапаров Астана шаарында Айкөл Манас эстелигин ачты. Мындагы чоң менин оюмча жетишкендик. Бишкекте анын алдында Манас театрынын жаңы имараты ачылган. Ага дагы президент Садыр Жапаров өзү барып катышкан жана жыйында чыгып сүйлөп, Садыр Жапаров каза болгон акын Элбирбек Иманалиевке эмгек баатыры деген наам берилгенин айтты жана Манас Жарысбай Исаковко эл артисти наамын берди. Ошол жерден 2023 жылдын жыйынтыгы менен Комтор мамлекетке 151 миллион доллар. Анын казынага болгон бир жылдык салымы 290 миллион долларга жетиптир. Канадалык компания Сантера 2010 жылдан 21 жылга чейин 11 жыл ичинде болгону 102 миллион доллар дивиденд төлөптүр. А булар бир жылдын ичинде 150 миң доллар төлөп атат. Бул айырмасы тим эле асман менен жер дейт, туурабы? Кыргыз алтын ишканасынын 23 жылдагы кирешеси 15 миллиард сомго жетиптир. Бул долларга айлантканда 164 миллион доллар экен. Ушулардын ичинен Астана негизги окуяга кандай дейсиз? Мен мындай деп ойлойм да, өтө эле кызык маалыматтар бар экен. Мен өзүм эми Кыргызстан жараны болгондон кийин көбүрөөк илимде иштегенден кийин мындай чет өлкөлөрдүн мындай көп эткенге айта албайм, бирок мен ойлойм ушул сиз айтканыңыз туура. Бүгүнкү күндө мына кошуналарым менен жанагы эле илимий экономика эмес, жанагы саясат жагынан дагы, культура жагынан дагы байланышуу бекемдөө жана бир жүрүш алдыга өтө мындай маанилүү деп ойлойм да. Анткени ушун үчүн мен ойлойм ушул маселени бир кичине талкууласак эми туура түшүнүш керек. Мен өзүм жанагы көз карашымы ушуга карапайым эле ушул Кыргызстандын кишиси болуп кандай көз карашым айтсам болот. Биринчиден мен ойлойм мына өтө мындай татаал убакытта мына Казакстанда кандай эме болуп кетти, канча эл ушул суунун алдында калып, мына 17 аймактардан 10'уна чейин аймактарына суу метип бир каптап 80 миңдин тегерегинде элди көчүрүш деген өтө эле ушундай канча кишилер кыйынчылыкты алганда ошондо биздин Кыргызстандан иштекесине карабай ушул жардам берип болгон колунан келгендердин сүт аштардын тамактардын жана башка эмелерди алып барып берип эткенде мен ойлойм бул өтө бир өзүнчө көрүнүктүү, анан кийин достук ушунчалык жакшы. Казакстан мүмкүн күткөн эмес. Ооба, мен ушунда айтайын деп атам. Анткени эми башка өлкөлөр чоң чоң мындай жанагындай кытайлыктар болуп эметсе анда көп деле эметпейт элек. Ушун үчүн мен ойлойм казактарга жана орустардын жакшы сөзү бар, мал золотник да дорог дегендейчи. Ушу менин оюмча ушу Кыргызстан жардам берген өтө мындай чоң достукка токчулук алып келди дейм да. Ушу биринчиси. Экинчисине жана сиз айткандай жакшы эме болуп атат. Чын эле мына көп жылдан бери ар кайсы кошуналарыбыз арасында мындай мамилелер экономика жагынан, культура жагынан, саясат жагынан болуп кээ бирде бир түтүшүп калып, өзүбүз баарыбыз евросоюзда отурганда
Жегерде кайрачылганда деле болуп атты. Чындыгын айткан канча көрдүк? Чегарадагы. Чегарадагы машиналар туруп калып, бирөө-бирөө кишини таанып калып, кишини тоскоол болгондор болду да, эми андан бар өттү дегенчи, бирок негизи касыр караш, көз караш болсо, бу деген жаңы бир жолго түшкөндөй болот атат менин оюмчачы. Ушу Кыргызстандын казактарын өтө жакынырак болуп, мына ошону караганда деле карабайсызбы? Канчадан бери, отчудан бери Манастын меси ачылып атат, президент эки өзгөрүштөр кошулуп Манастын месин ачкан, бул өзүнчө чоң эле. Анан кийин жана концертке мына Рымбаеванын деп коен, каты атагы чыккан, союзда чыккан, ошо өзүн кошунабыз, баарыбыз жакшы көргөн мына Кыргызстан ушундай өзүн эл менен артисттин месин берип атат. Мен ойлойм, анан жанагы биздин дагы окуучулар, профессорлор, университетте иштегендерге да Кыргызстандын сыйлыгын алып атат. Анан баарынан да мына биздин өкмөттүн президенти болуп Токаев Өсүпов менен жанагы достук ордену берип атат анан Кыргызстанда. Менин оюмча бул өзү жана орустар айткан мындай не то что потепление, а дальнейшее успешное развитие дегендей болуп атат да менин оюмча. Ошон үчүн мен ойлойм, бул өтө жакшы, мындай көрүнүктүү жана мындай кубандыра турган эме болуп атат эки өлкөнүн ортосунда жырыштарчы. Анан ошон үчүн мен өзүм жана өзүм саясатка көп берилбеген дегеним сыртта эле мындай караганыма мени кубандырып атат. Бул туура жолго чыгып атабыз деп атам. Отурушта мынанын кийинчерээк дагы караштырып көрсөңөр болот, мына жанагы эле Казакстан эмес Өзбекстан кошулуп жана энергетика боюнча да мына компараптан дагы курабыз деп сүйлөшүм, келишимдер келди. Эми анан өзүнчө башка чечилдин маселенин баарын Таджикстан менен сүйлөшүп ушунчалык мен ойлойм, азыркы биздин ушу өкмөттөгү өкмөт ушу туура карап жол менен жүрүп атат го деп атам. Ушунча мен баа берем. Рахмат. Экинчи топко өтсөк жаңылыктардын. Садыр Жапаров Астанага барса, Акылбек Жапаров жуманын дээрлик бүт жума бою Америкада болду. Жана Акылбек Жапаров Вашингтондо Дүйнөлүк банктын регионалдык директору Асад Алам жана вице президенти Мамта Мурти менен жолугуп, жанагы сиз айткандай, камбар ата биргесин куруу үчүн кантип акча чогултуу керек деген каржылоо моделин иштеп чыгуу жөнүндө макулдашты. Мынагындай кылып чогулталы, тигинтели, минтели деп. Ал бир 5-6 миллиард доллардын тегерегинде болуп атат баасы. Ага чейин жанагы жарыяланган Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан болуп биргелешип куралы деп. Ар бирөөнү 2 миллиарддан кетсе, ошо 2 миллиардды чогултуш керек. Вашингтондо Акылбек Жапаров Азия өнүктүрүү банкынын президенти Масацугу Асакава менен жолугуп сүйлөшкөндөн кийин Асакава камбар ата биргесинин курулушуна акча салууга даяр экенин билдириптир Америкада. Быйыл июндун башында Вена шаарында өтө турган энергетика боюнча инвестициялык форумга даярдыктар көрүлүп жатканы тууралуу белгилүү болду. Масацугу Асакава ал форумга келем деп убада берди Венага июнь айында. Венадагы энергетикалык кошул форумда Кыргызстан күн станциясы деген долбоордун бетечарын өткөрмөй болду. Сиздин кесибиңиз ошол күн энергетика э. Ошол эле Америкага сапар учурунда Акылбек Жапаров Европанын инвестициялык банкынын директору Маркус Бернт менен дагы жолукту. Ал камбар ата биргесинин курулушуна акча салуу боюнча долбоорду карап чыгайын деп айтыптыр. Макул деп. Камбар ата биргесин куруу боюнча Казакстан, Кыргызстан жана мен айтып кетпедим, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан келишими жарыяланды. Үчкө бөлөт экен. Казакстан менен Өзбекстан 33% үлүшкө ээ болот экен, Кыргызстан 34%. 1% көбүрөөк болот экен Кыргызстандыкы. Америкада Акылбек Жапаров эл аралык республикалык институттун президенти Дэниел Тринг менен дагы жолугуп, институттун Евразия боюнча директору Стивен Никс менен дагы жолугуп сүйлөшүптүр биздин Кыргызстанда болуп аткан өзгөрүүлөр жөнүндө, реформалар жөнүндө. Вашингтон шаарында Кыргызстандын министрлер кабинети жана Google корпорациясы ортосунда билим берүү тармагында кызматташуу боюнча меморандумга кол коюлду. Google деген дүйнөдөгү эң алдыңкы компаниялардын бири. Вашингтондо дүйнөлүк банк менен эл аралык валюта корунун биргелешкен жыйынында Кыргызстандын орто билим берүү тармагындагы Алтын Казык деген мамлекеттик программанын бетачары өткөрүлүп, Бишкектин бир мектебинде Google мектеп деген концепциянын принциптери киргизилбей болуптур. Абдан жакшы жетишкендиктер деп ойлойм мен. Американын өзүнө барып жана Google деген килейген чоң корпорация менен сүйлөшкөнү
энергетика жагынан кандай дейсиз? Мына биздин камбарата бир тек куруш керек болуп атат. Мен ушуга бир эки сөз айтайын деп атам, анткени тиешем бар, өзүнө сөз айткандан кийин мына Акылбек Жапаров жараңгы энергетика эмес, илим, билимди дагы туруп метип атканы. Мен эмнеде айтайын дедим эле, эми баары эле жакшы билет, мына компарат деп сүйлөгөн 30 жылдан ашып кетти. Биз эгемди залыккандан алган, мурун эле союз кезинде проект жасалган болчу. А эми ушундай болуп калды 30 жылда. Мына биринчиси бул сөздүн ишке чыкканы. Мына сөз табылбай жүрүп, акча табылбай жүрүп, курабыз деп куралбай жүрдүк. Мына бүгүнкү күндө ушу мамлекет чоң аракет кылып атат, ушуну ишке ашырганчы. Мына биринчисин айтып коеюн, сиз айткандай мына Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан сүйлөшүп туруп, өзүнчө салым кошуп барып тең курабыз деп сүйлөштү. Өтө чоң мындай жетиштүү деп ойлойм. Экинчиси, бул эми компаниянын акчасы да көп, туура айтып атасыз. Анан кийин мына Карабаев, мен биринчи жолу ушундай тарыхта өзүм карап алган да эгеминде болгондо. Мына өкмөттүн башы Акылбек Жапаров мына Америкага барып дүйнөдөгү мына финансовый корпорациялар менен, банктар менен сүйлөшүп, компаниялар менен сүйлөшүп, ушу акча таап, инвестицияларды таап, жардам алып, ушу компанияны бүтүргөнгө аракет кылганына ушунчалык кубанса болот да, анткени сөздөн ушу ишке ашкыл деген. Анткени компания деген бул жанагы эле биздин маселе эмес да, жанагы эле кыргызстандык эмес, бул ушул Казакстан, Өзбекстан, негизи Центральная Азиядагы өлкөлөр чоң тиешеси бар деп ойлойм. Ушун үчүн мен чоң кубанычтамын, анткени баарынан дагы мына өкмөт жагынан эмнеси жакшы болуп атат. Менин оюмча бул жана айтып атпайбызбы, 33% бөлгөнү менен баары Кыргызстан жанагы 1% менен өйдөрөөк голосун алат. Значит, чечимдерин баардыгын Кыргызстан макул, бир нерсе маселелер болуп калса ал чече турат. Чечимдүүрөөк болот. Чече турган мелерибизди бийигирээк болот. Менин оюмча ушул туура. Мына күмтөрдө кандай болуп атканын бир аз билебиз. Ушунун баарын жоготуп алып анан канча кыйын менен алып келдик да. Анан мага ушу кубандырып атат. Анан мен ойлойм, ушу бүгүнкү күндө жанагы билими жагынан дагы жанагы Google'дун мелери, жанагы орто мектептердин училищелердин специалисттер даярданганга, анын үстүнө жанагы 12 жылдык өтүп атат. Өтүп атат. Информацион технология деп атабыз. Азыр мына Кыргызстан жакшы өнүп келатат, Кудай кааласа ушул жагынан дагы мындай түртүн болуп атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, ушу бул да жемиштүү, керектүү жана өтө мындай чоң маселени чечкен эме болуп атат, келишимдер болуп атат, кесигүүчүлөр болуп атат. Эми Кудай кааласа ушуну ишке ашырып алсак мен ойлойм чоң жумуш болот. Күн энергетикасы кандай? Мына Венада июнда презентация болот экен. Эми бул жерден мындай да, эми мен өзүм өмүр бою 40 жылдан бери ушунун үстүнөн иштеп жүрөм. Эми чындыгын айтканда жаман кубандырып атат мени. Мен ойлодум эле ачык эле, мен илгери мындай бир кичине айтып жүрүп моундай болот, мына дүйнө жүзүндө мындай пайдаланат деп көп ишенбей, эми бул илимдер айта беришчи деп койчу эле. Мына бүгүнкү жете албаймбы дедим, мына жетип атам. Мени чоң кубандырып атат. Мына сиз жакшы билесиз, жакында эле Акылбек Жапаров мына Мескөлгө барып жанагы кытайлыктын бир 400 миллион кура турган күн станциясына уже эме салынды, капсуланы салынды. Анан Кудай кааласа алар ушу 1.5 жылдын ичинде ушу станцияны бүтүрүп бере турган болушуп жатышат. Уже техниканы киргизип уже башташты да ишти. А мен ойлоп атам, бул менен уже мындай чоң мындай ушундай форумдарга чыгып Кыргызстанда жаңы технологиялар кандай өнүп атат, кандай өсүп атканын көргөзүп атат. Бул өтө чоң Кыргызстандын имижине дагы, анан ушу жаңы технологияларга Кыргызстанга иштеген мен айтым өтө жакшы. Эң негизгиси мамлекетке кайтарылып атпайбы көп нерселер? Мамлекетке бюджетке акча да көбүрөөк түшүп атат, жанагы ККМнин көмөскө экономикалык ошонун эсебинен жана мектептерди дагы өнүктүрүү, жана күн энергетикасын дагы башкаларга дагы акча жетиштүү сыяктуу болуп калып атат. Мага эмне кубандырып атат, ушу кийинчерээк дагы бир мен ойлоп айтайын дедим да, биз бүгүнкү күндө жаңы технологияларга киришип ушу технологияларды ишке ашырганга чоң аракет кылып атабыз. Мына жакында эле Жапаров академияда келгенде айтып кетти, супер компьютер сатып алган Кыргызстанчы. Ушу жана мурдагы ага ойлочу да эмес, ойлочу да эмес, акча да табалчу эмес. Ал деле көп да айтат да, кандай мындай бүгүнкү күндө ушу жаңы технологияларга, нано технология өстүрүшкөнгө, супер компьютер менен пайдаланып айт технологияны өстүргөнгө өтө өлкө үчүн, эл үчүн өтө чоң жумуш да. Аны көрүп жүргөндөр да бар.
түшүнбөгөндөр да бар, аны ачып коюш керек. Мен ойлойм, бул жагынан бул өтө чоң нерсе. Жетишкендик. Ооба, жетишкендик. Үчүнчү топко өтсөк жалыктардын. Илимдер академиясына өткөн жуманын аягында Садыр Жапаров барып, академия каражат бөлүнөт, аны өркүнөтөбүз деп билдирди. Буга чейинки президенттер барчу эмес. Акаев өзү академик болуп туруп, 15 жыл президент кезинде 15 жылдык президенттик учурунда бир да жолу барыптыр да академияга. А ким Садыр Жапаров биринчи эле президент болгондо жанагы конституция боюнча келишим кеңешпей болгондо ошого да барган, катышып, анан азыр дагы барып, мына биз өркүндөтөбүз, акча бөлөбүз, эмени илимди өнүктүрүш керек деп атат. Стратегиялык изилдөөлөр институту менен экономикалык саясатты изилдөө институту бириктирилип, эми стратегиялык демилгелер институту болуп кайра түзүлдү. Кабул шаарындагы Майван университетинде Ооганстанда жашаган кыргыздар тууралуу конференция болуп өттү. Ага Кыргызстандан барган адамдар дагы катышты. Томолой жетимдерге алар 18'ге чыкканда 500 000 сомдон берүү тууралуу келечекке салым деген долбоорду долбоорун 1 июндан тартып баштоо тууралуу жарлыкка президент Жапаров кол койду. Жыл сайын бул ишке бюджеттен 270 миллион сом бөлүнөт экен. Санариптик өнүгүү министрлиги Кыргызстандын аймагында TikTok социалдык тармагынын иштешин бөгөт койду. Анын талабы жаштардын ден соолугуна коргоо максатында УКМК тарабынан түшкөн экен талап. Бишкектин борбордук бөлүгүндө митингде жөө жүрүш уюштурган мындан 2 жыл мурда 1-май райондук соту кабыл алган чечимди 19 апрелде жогорку сот бекитиптир. УКМК бир кылмыштуу топту кармаганы жарыяланды. Алар чет мамлекеттерди бөйрөгүн алмаштырууга 80 000 доллар төлөөгө даяр адамдарды таап, байларды таап. Кыргызстанда бөйрөгүн 1000-ден 7000 долларга чейин сатууга макул болгондорду таап бизнес кылып атыптыр да. Булар бияка 1000 доллар төлөйт, 2000, 3000, а тияктан 80 000 долларга сатат. Ушундай шумпайлар пайда болуп тур Кыргызстанда. Сиз өзүңүз Илимдер академиясына членкор болгон үчүн жанагы эмени балким талкуулайбыз. Кандай болду Илимдер академиясы? Биринчи жакыныраак, экинчиси мен да ушу менден бир оюм айтайын дедим эле, чын эле мына көп кыйынчылыктан өтүп атабыз академия, чындыгын айтканда. Бир убакта академияны сүйлөгөн да жок, академиянын наамы да өчүп калып, академияны бир баары тең ар кайсы сөздөрү сүйлөп, эч ким иштебейт, жөнө жүрүшөт, булардын баары тең жоготуш керек, академияны жабыш керек деген сөздөр көп болду. Ага каршылар да көп болду. Ушун үчүн мына акыркы жана сиз айткан маалыматтар, жаңылыктардын баары тең өтө кубандырат. Кайсы жагынан? Биринчисинен мына ушу эмне болот илимий академиясы? Ушинтип жанагы кошулуп ар кайсы сөздөр болгон институттарды таратыш керек, анын баары тең университеттерге бериш керек, анан кийин жаңы западтай кылып туруп уюштуруп иштеш керек деген сөздөр болгон. Жок, анын кереги жок, жөнө жөө салыш керек, академик клубтай кылып эле коюш керек деген сөздөр болуп аткан. Азыр ушунун баарына мындай сөздөрдүн баары мындай тыйылып түшүнүктүү болду. Биринчиси мына айта турган ушу биздин өкмөттө биздин президентибиз сиз айткандай ушу жакында убакытта бир эмес 2 жолу академияга кирип кетти. Бул деген эмнени белгилейт? Бул көз карашын кандай, илимий кандай орун бар экенин, кандай кылыш керегин билдирет. Ушу биринчи келгенине барганда конституцияга академиянын өзүнүн ордун табылып жазылып калды. Бул да өтө чоң. Экинчи келгенде мына жана айткан сөздөрдүн баарын мынтип калса биз кубанып атабыз. Биринчисинен мен биз түшүнүгүбүз боюнча академия ушул ойдон жоюлбайт, калат, өңдүрүлөт. Өкмөт колдойт, акча каражатынан дагы, анан кийин бирок реформаны кылганга даяр болуш керек. Анан конечно академия да өсүш керек. Бул экинчиси кубандырат эме. Үчүнчүсү мен ойлоп атам, ушу бул көңүл бурууганы бир жагынан мындай фундаментальный дейбиз, прикладной деп илим айтып атпайбызбы? Эми фундаментальный деген ал бай өлкөлөргө мүмкүнчүлүктөр берет да. Анткени өкмөттүн акчасы көп бар, мүмкүнчүлүк берет. Анын иштеген иштери бүгүн эртең эмес, бир 10 жылдан кийин, 10 жыл, 20 жылдан кийин, 20 жыл. Мына күмтөрдү издеп тапкандары, жанагы көмүрү, нефтери тапкандарын качан жылдан иштетип пайда таап келетет. Анысынын ушу биз түшүнүк боюнча ал калат фундаменталдык акча берилет.
жанагы биздин адабиятка дагы, философия дагы, биздин культураларга дагы мындай ал өнүп боло берет, зарплатасын көтөрүлөт деп ойлоп атабыз. Анткени өкмөт үчүн ой бар, айтылып кетти. А бирок экинчиси мага эмне кубандырып атат, бүгүнкү күндө ушул академиянын кичинеме техника илимий жагынан, технический кызматтардын жагынан көтөрүлсүн деген сөз болуп кетти. Мен ойлойм, бул өтө туура, анткени экономикадагы өнүш өсүш кандай өлкө болбосун, техника өспөсө илимий техника жагынан өтө татаал да. Ошондусу мен ушунусу кубандырып атат. Анан кийин дагы бир мелмет коеюн дедим да. Өзүнүн орду дагы кичине мындай эми айтылып кетти, көрөбүз го, биз өзүнчө бир вариантын жанагы жаңы мизам академия жөнүндө касыр жасылып даярдалып эми касыр ушуну биз академиядан комиссияны түзүлгөн болчу, анын өзүбүз сунушубузду киргизип ушул мизам боюнча касыр каралып атат. Анын баары тең анын ушул жерден бир сунуш киргизе элек, бизди ушундай статустук кичине академияны көтөрүлүп илимийди жана конституция жасалгандай организационный базасы ушул академия болсун дегендин негизинде анан кийин ушундай жасылып атабыз, кандай болуп колдосо деп ушу президенттин алдына академияны эметсекпи депти баарысы. Антпесе азыр министрдин кармалында, өкмөттүн кармалында болуп атат. Биз ойлоп атабыз, ушундо деңгээли да көтөрүлөт, көз караш да жакшы болот. Анан өткөндө ошо президент бизге академияга келгенде ушул маселени да карап көрөлү. Мен каршы эмесмин, ушундай өзгөрүш киргизсе, эл колдоп берсе мен колдоп берем деген сөз болгонсун да. Анан биз да ушуну күтүп отурабыз. Ушун үчүн баарын тыйнак чыкканча ушундай айтканда, биринчи биз эми илимийде иштеген кишилер кичине кубанып калдык, алдыга караганыбыз түз болуп калды, чоң ишеним болуп калды өкмөткө, президентке. Анан өзүбүз да чыйралып, азыр эми өзүбүз да көргөзүп аракет кылып өкмөттүн алдыбызга койгон маселелерин мага иштегенге дагы мындай кичине кандай десем көңүл жакшы болуп калды, дем болуп калды да. Анан академиянын өзүнө барып, андан кийин ботаникалык бакка дагы барбадыбы? Ал жөнүндө да сөздөр болуп жүргөн, ал бакты жоюп ордуна жанагы элиткаларды курабыз деген сыяктуу сөздөр болуп жүрдү. Тиги жактан да көп сөздөр болуп атты, же тиги эмнеге шаарга берип коюш керек, же тиги кыскарыш керек, же каражат жок. Жок, мына бүгүнкү күндө ушул кубаныч менен биз да айтып атабыз, мына баары сакталды, бот заттардын баары сакталды. Ал канча жылдан бери жасап аткан болсо оңой эмес да, бул канча иштер. Анан жакында ушу келип келет, карайт, көрөт деген, бирок маалымат көп жакшы болбой атат, кандай болду экен. Жана бир жолу убактына карата болбой калдыбы, бирок мына жакын күндөрдө бүгүнбү, эртеңби, ишенбей бүгүн болот го деп аткан болчу, эми мен ушу билбейм. Бирок негизи азыркы ушул бот садыбыз көп уже мындай өзгөрдү да жакшы жагынан. Ушун үчүн ушуну дагы келип көрүп кетем деп көрүп кетсе, бул өзүнчө жана чоң эме да, биз чоң нерсе. Акыркы топко өтөлү, төртүнчү жаңылыктардын төртүнчү бөлүгүнө. Бишкек мэри Айбек Жунушалиев Ататүрк паркынын чек арасын аныктоо тууралуу токтомго кол койду. Ал чектин ичине 200 жакын курулуш кирет экен. Эгер аракеттер аягына чейин чыгарылса, алардын баары буздурулуп кетиши мүмкүн. Бар болсо дагы басымдуу бөлүгү. Мадина базарынын айланасындагы соода күркөлөр алына баштады. 19 апрелде 1 май соту 22 февралда кармалган экс депутат Кубанычбек Жолдошбаевди тил кат менен камактан чыгарды. Ал казынага 150 миллион сом төгүптүр. Мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги Камчы Көлбаев менен Райым Атраимовдун 10 аталыштагы мүлкүн аукционго койду, сатабыз деп. Кыргыз жарандарынын банктарда сактаган акчаларынын жалпы көлөмү 475 миллиард сомго жетиптир. Ошондо ар бир адам карылар менен ымыркайлардын баарын санаганда, ар бир адам Кыргызстандагы 7 миллиондун 68 миң сомдон сактайт экен. Кичинекей балдарын тартып орто эсеп менен. Жайында Парижде өтө турган олимпиадага 7 адам азырынча жолдомо алды. Айсулуу Тыныбекова, Айпери Миндет кызы, Акжол Махмудов, Жоламан Шашинбеков, Эрназар Акматалиев, Бекзат Алмаз уулу жана суучул Денис Петрашов дагы алышы мүмкүн, дагы кошулат буларга мүмкүн башкалары. Таиландда өтүп жаткан футзал боюнча Азия чемпионатында кыргыз командасы Японияны 3-2 эсебинде утту жана бүгүн ишемби күнү бүгүн Тажикстан менен ойнойт экен ошол жакта.
Кандай деп ойлойсуз мына мүлктөрдү кайра кайтарып алуу жагынан? Мен ойлойм, негизи жаңылыктар өтө кызык экен, ар кайсынын мээлеринен сүйлөп талкууласа болот эле. Бирок мына мүлк жөнүндө деп атасыз. Мен мындай көз карашым бар да, биз деген мына демократический светский өлкө болобуз деп ушул жолго чыгып атабыз. Анан ошол жерде ар бир өлкөдө бул эң биринчи бул мыйзам. Мыйзам менен жашоо, мыйзам менен иштөө, мыйзамды карап мескен да. Анан кийин мен ойлоп атам, ушул могу Ала Тоо маселе, Ататүрк маселедеги өтө татаал маселе болуп калды да. Көп жылдан бери бир жагынан ушул мыйзамды карабай жасаган иштер болду. Бир жагынан коррупция пайда болду. Аябай. Бир жагынан ушул мыйзамды карап, мыйзамды тууралап, мыйзамды бузбай турган кишилер, өкмөттө иштегендер, алар ушу өзүлөр бузуп метип атты. Эми ушунча убакыт өткөндөн кийин мыйзам да убакыт менен өзгөрүп атат. Мурунку иштеген кишилер кетип атат, башкалар келип атат. Мурунку сатып алган үйлөрү сатып кетип, таза келген кишилер үйлөрү сатып алып атат. Ошонун баарын кошуп караганда, мыйзамды караганда, убакытты караганда ушул маселе мен ойлойм өтө татаал, өтө оор болуп калды. Бирок мен өтөм, мен буну бир четинен колдойт элем. Кайсы жагынан? Бул өзүнчө бир жакшы инцидент болуп атат. Жакшы инцидент бүгүнкү күнү кандай чечилбесин, аны сот чечет, өкмөт чечет, ал туура сот аркылуу эчтеке чечилбейт. Мыйзамды бар чечилиш керек. Бирок буну касыр көтөрүп ушул маселени талкуулап, элге көргөзүп, мына биз мыйзам менен жашайбыз. Биз мыйзамсыз жүрбөй турган болсок, андай болбойт деген өтө чоң мээде. Мына жакында эле мен айтып калдым, ушул телевидение бир жерден маалыматтан сурош бериптир элдин арасында. Силер кандай ойлойсуңар депчи. 80% эл айтыптыр, туура ушинтиш керек, муну иш маселесин чечиш керек депчи. 20% жок, андай болбойт дептир. Анан мен ойлоп атам да, ушул жагынан бул маселе өтө убагында турган, бирок анын ушу биз ушул мен айткан башында айткандай светский демократия болсо эң биринчи бул мыйзам менен баарын чечиш керек. Эми табыш керек, башын аягын таба албайбыз го деп мен ойлоп атам. Өтө кыйын депчи. Бирок эгерде жанагы экинчи, үчүнчү сатылып кеткендер бар да, жанагы үйлөрдү, ошолорго мүмкүн генемте таап компенсация берсе, мынакей силер күнөөлүү эмессиңер, бирок күнөөлүү адамдан сатып алгансыңар. Аны биз өзүбүз издейбиз, табабыз, а бирок мынакей силерге акчасы деп берип, аларды башка жака көчүрүп, ушундай бир, бирок татаал нерсе, аябай татаал. Мен мындай деп ойлоп атам да, негизичи вот ошо касыркы мэрия алган чечим, бир эки чечим алып атат бир четинен. Жана ага чейин 120 канча эмелерди распоряжениянын баарын жоюп салдык дейт. Ушун үчүн касыр башка көз караш дейт. Мен ойлойм, бул дагы кичине туура эмес. Анан жөн эле келип алып бүгүн чечим берсин, бүгүн чечимди кереги жок деп эметкенге мыйзамга жатпайт да. Башка бирөө дагы башкача бир кийин бузуп салышы мүмкүн. Кийин бузуп калышы мүмкүн. Ушундан коркуш керек. Бул биринчиси. Анан экинчи, касыркы эмеде чечимдерди канча караштырып көрсөңөр, бул кандай болот? Айтып атат, жерди ордуна коюш керек, мыйзамды чечиш керек деп. А бирок чечкенде жана сиз айткан кишилер, айыбы жоктор, кокусуна ошак түшүп калгандар суроо берилет да. Эми кандай, макул, бошотуп берели, жерди берели, анда биздин кеткен каражаттардын баарын бөлүп кайра бересиңер, бербейсиңер деп. Бул маселе азырынча турбай атат да. Мен аны чыгышы мүмкүн. Бирок чыгышы мүмкүн. Мен ойлойм, чыгыш керек. Чыгыш керек. Анткени жана айыбы жок кишилер мындай жапа чеккөш керек. Чеккөш керек. А ушун үчүн мен ушуну айтайын дедим эле, ушуну көз караш ушундай болот атат да. Мыйзам негизинде. Баары мыйзам негизинде болуш керек. Бирок туура метод. Рахмат сизге, убактыбыз да аяктап калды. Биз бүгүн 7 күн деген программаны өткөрдүк. Өтүп бараткан жумадагы негизги окуялар тууралуу бизде конокто Алайбек Овозов болду, профессор жана мүчө корреспондент, улуттук академиянын, илимдер академиясынын мүчө корреспонденти. Рахмат сизге. Сизге рахмат, чакырганыңызга рахмат. Саламат калыңыздар.